Достор, Сокулуктабыз. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, урматтуу мекендештер! Бүгүн 16 февраль 2025 жыл, Чүй облусу, Сокулук району, Сокулук мал базарындабыз. Достор, бул жерге жаңы ачылды. Мына койдун жүнү кырккан, баягы эмне деп коюп элеби? Стрижка. Стрижка да. Жок, кыргыз сөзүн таппай койдум го мен дагы. Кой кырккан жай да. Короче, мына бир башына канчадан кыркасыздар? 200, чоң кочкорлор 200дөн. Чоң кочкор 200, 150, ошондой экен. Мына 250гө чейин. А мынакей, достор, келип туруп койду алып кырктырып кетсеңиздер болот жүнүнө. Биз мынаяктан баштайбыз эми, бир четтен могу арашандар башталат экен жакшы, кийин чарба жакка өтөбүз. Сиздер только лайкты басып колдоңуздар, достор, каналга катталганды унутпаңыздар. Рекламалык кызматтын номери 777 84 96 48. Бир суроо сизге: үйдө, мисалы, койлор көп болсо, бияка алып келип отуруп барып кырка бересиздерби? Кыркабыз, любойун барабыз дагы. Ушул Сокулук району же башка жактарга бара бересиздер? Любой жагына бара беребиз. Бара бересиздер, э? Ооба. Жакшы, көп болсо арзаныраак кылып бересиздер. Конечно. Номер айтып кетиңиз анда. Сүйлөшөбүз: 0700 40 67 37. Ушуга чаласыздар, достор. Эметсе. Айтыңыз: 0551 51 16. Достор, койлор көп болсо, уже кыркышка уже жарап калдым да, күн жылып баратат, чаласыздар. Достор, мына биз бияктан баштадык, оголардан баштайык. Могу эң кичинесинен, мынакей кооз экен. Ассалому алейкум, байка, канча могу козу, кичине козу? 30 000. Бунун линиялары бар да, жакшы. Могу ургачы го дейм? Ургачы, о. Кочкор деп булар. Төрт тиштер. Бул төрт тишпи могу кой? Мынакей, бул канча бул баасы? 10 000 доллар. 10 000 доллар. 1000 доллар, братан, 9000 доллар коштуң го сен, 1000 доллар. Мага 10 000 доллар угулду. 1000 доллар. 1000 доллар экен, кечиресиздер мына. Көнүп калыптыр уже 10 000, 20 000 доллар. 1000 доллар дейт. Мына бул кайсы линия, байке? Линия Дракула. Линия Дракула. А баягысычы, чиптер болсо керек бунда? Жок экен. Жокпу? Жакшы. А могуларчы, могулар, токулар? 25 000. 25. 25 000. А бирок могул 30бу? Мына 30. Жакшы, мына 30, 25 000, 1000 доллар экен эң кымбат. Эмне болгон ургачы койлор, арашандар, достор, булар простой эмес. Мынакей обычный койлор. Бул кочкорбу, байке? Жок, кой, ургач. Койбу? Канча тиш бул? Төрт тиш. Канча бул? 18ге. 18ге, төрт тиш дейт. А козучу, могу козу? 13, 13ке. 13 000. Мынакей арыгыраак экен. Мынакей, достор, биякта дың кочкорлор бар экен. Кайсысы? Бул жерде канча бар? Бүт баары кочкор, э? Бул жерде азыр 30 баш, үйдө дагы бар. Үйдө дагы бар. Общий 100 баштай. Баары козу кочкорлорбу? Тиштери буз элекчи же бузган барбы? Только бул үйрөтүлгөн кочкорлор да бар. Мынакей, достор. Акылдуу кочкорлор бар. Акылдуу кочкорлор да бар экен. Так, Тиштери буз элек. 10 айлыктар. 10 айлык. Жүрө берсең болот. Эми примерно могун веси канча чыгат могу? Средний. Таза эттерби? Живой вес. Бир 30 бар, э? 30дан жогору. 30дан өйдө. Баасы канчадан сурайсыздар эми? 38тен айланат го дейм. Баасын. Баасы канчадан келсе, 20 же 10. 17,5дан болгон. 17,5дан беребиз. Боло турган жери 17,5 дейт. Жакшы. Эми бөлүп алсачы, мисалы, 5тен, 10дон алса да? Анда өйдө болуп кетет. Анда өйдө болуп кетет, э? Жакшы. А буларчы? Телефон номерди айтып калды, телефон номерди. Айтыңыз телефон номери. 0707 0707 15 15 00 00 25 25 559 да бирөө. 559 79 79 59 Түшүнбөдүм. 59 59 41. 41. Мына, достор, чаласыздар. Мынакей чоң алып сатар келди окшойт, э. Ассалому алейкум. Жакшы. Достор, мынакей Арашан жакка келдик. Мына арашандарды караңыздар. Я, шеф, кимдики экен булар? Ээси жокпу булардын, э? Ээси жок болсо, кимдики деп үч жолу сурап туруп алып кетебизби, кандай? Я, байка, кимдики булар? Сиздердики эмеспи? Ээси жок мына арашандардын. Охо, бул жерде, бул жер токтулар го дейм, асан, э? Мына бул жагда дагы мондайлар турат. Булар кимдики? Булардын да ээси жок экен. Мына арасында мондайлар бар экен, карасаңыздар. Кулагы жалбырак кулак. Арыгыраак экен, бирок мощный экен мына. Караңыздар. Так, мобу койлорду сурайыкчы аны. Алар арашандардын ээси жок. Булар 4 5 4 5 дейм, 4 6 түштөр го дейм, а? Ассаламу алейкум. Байке, кандайсыз? Жакшысызбы? Бул жерде канча баш кой бар? Бул жерде 70 баш кой бар. Бул жерде 70 баш, а? Булардын тиштери кандай, жаштары? 4 тиш, 2 тиш, 6 тиш, 8 тиш төгөрөк. 4 2 6 8 төгөрөк дейт мынага. Бозу бар, а? Так, баасы канчадан сурайсыз эми? Баасын болушу 20 миңден деп атам. Болгон баасы. Болгон баасы 20 миңден. Мисалы, бирөө 5 алат, 10 алат. 25тен. 5 алса 25тен, а? Тандамайга дейт мына. 24төн. 10 алса 24төн. А курук канчадан? Курук 20дан. Курук 20дан, а? 70 баш. Же дагы барбы? Янында арзаныраагы бар. Бул жагында арзаныраак. Бул гигант канча болду, аке? 23 500 болуптур. 23 500. Так, бул жагы арзаныраак болгондо канчадан? 17тен сурап атам. 17тен. 17 миңден дейт мына. Картаңы бар, жашы бар, аралаш. Картаң, жаш аралаш, бирок арыгыраак, а? Бирок боз койду булар. А, боозбу? Чарба койлор экен. Чарба койлор дейт мына. Туй. 16дан болсо берем октан. 16дан берем дейт. Жакшы. Булар каяктын койлору эми? Таластыкы. Талас, Таластан келип тур, достор. Мына. Оптом издегендер, достор. Номер айтып кетесизби? Айтыңыз. 0501 13 33 38. Каякта турат азыр булар эми? Бишкек, Маевкада турат экен. Мынакей. Достор, чаласыздар азыркы номерге. Сурап суроолорду өзүңүздөр берсеңиздер болот. Мынакей. Так, бул жерде экөө семиз экен. Аяктарды көргөзөбүз эми мына. Таксыр, канча болду бул? Сатылат 15 миңден. 15 миң. Канча эти бар примерно? 25 килограмм эти бар. 25 килограмм эти бар дейт, мына 15 миң сом. Токту. Так, мобу эчкилерди кармай. Байка, канча эчкилер бул? 10 миңден. 10 миңден дейт мына. Не деген порода экен? Индийский порода го. Индийский бирдеме? Аты бирдеме да. Мынакей, дагы жакшы койлор турат го. Билбесем. Байка, канча койлор? Меники эмес. Меники эмес дедиңиз, а? А монусу канча экен мобу? 20 миң, 20 миң, 20 миң. 20 миң. Ургачы, эркек? Ургачы. Токту. Жок, козу. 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 Тиш буза элекпи? Тиш буза элек булар. Тиш буза элек мына. Козу. Мына кой. Бул кой канча? 25. 25 миң. Жакшы мына. Достор, ушундай баалар бизде. Так, булар баары токтуларбы? Канчадан канчага чейин? 12ден 15 миңге чейин. 12ден 15 миңге чейин. Так, мобу 12 го дейм. Ошол 12. 12 жарым. Какта киргизип атат? Так, 15ке чейин, наркы 15 болуш керек. Ортодогу семиз экен. Так, наркыларын суракчы, козуларды, чарба козуларды. Бул жерде чарба козулар турат. Мынакей, достор. Жүндүү, кичинерээк, арыгыраак. Байка, сиздики? Канчадан? 11 500. Булар эркектер, ургачы? Аралаш, э? Мына аралаш дейт. Канча баш? 40 баш бар экен. Так, бул кругка канчадан болуп каласың? Круг 11ден, тандамайгачы? Тандамайга 11 500дөн экен мына. Ургаачы, эркек аралаш, арыгыраак кичине козулар экен. Жакшы, мынакей. Мынакей кочкор. Кочкорлор. Гиганттар. Ассаламу алейкум. Байке, канча могу сиз кармап турган? Түшүнбөдүм. 100 000 сом. Так, мунун линиясы барбы, жокпу? Кайсы линия? Линия широкий. Бою, тиши, кулак. Бою 95, кулак 22. Кулак 22, бою 95. Таза 21 да кулак. Таза 21 дейт. Линия широкий экен. Мынакей куйруктарды көрдүңүздөр. Базар канча берди баа, сурадыбы? Еще сурай элек, а? Азыр эле. Жакшы, азыр эле келдим дейт. Канча деп атасың? А бонус канча? Монун төшүнө караңыздар. 90. Бул 90 миң. Эки тиштикилер, эки тиш. Бул да эки тиш ба? Сайылы экен да, жакшы. Бою кичинерээк экен, а? Сайылы экен, эки тишти жакшы эле экен. Мынакей, достор. Канча деп атасың? Бул кеми бар да. Биртке бар, анча мынча. Анча мынча биртке бар дейт мына. Жакшы. А монун линиясы кайсы? Бул широкий, только эне жактан красавчик. Эне жактан красавчик. Бул корабль. Экөө тең широкийдин козулары экен мына. Линиясы. Так, номер калтырбайсызбы анда? Айтыңыз. 708 0708 77 77 64 65. 64 65. Достор, чаласыздар. Монун кулагы канча экен? Менин кулагы 19. Кулагы 19. Кулагыны пиширбейсиңер деп комментарий жазат да. Кулагы негизи пиширип желбейт. Бул урука сурайт ошону. Бул параметрге эсептелип кетет. Андай. Жакшы, жакшы сатыңыз. Достор, чаласыздар. О, кимдики экен булар? Канчадан, эже, булар? 25 миңден. Токтулар, а? Канчадан экен? 7 айлык экен булар. Ургаачы? 25 миң. Жакшы. А могу ичиндегилерчи? Булар дагы 25. Тиги койчу, чарба кой. Сиздики эмес ал. А могу я козунуку башка. Жакшы. Мынакей, достор. Ондой болгон токтулар. Козулуу койлорду сурайыкчы. Ассаламу алейкум. Кандай? Канчадан могу кой, козулуу кой? 27 деп атпакчы. Кайсы, могу кара мунуку? Жок, кара нар. Кара булардыкы. А койлор канча тиштер? Төрт тиш. Төрт тиштер. 27 миң? 27 миң мына. Жакшы. Так, жаш койлордон сурайыкчы. Караңыз. Азыр. Козу кочкор экен. Бул козу кочкорлор канчадан? Козу кочкорлор 19 миң. Булар тиш буза элек, а? Тиш буздубу? Тиш буза элек экен мына. 19 миңден. Жакшы. Я, могу козу канча, байке? Я. Козу канча? Эгиз козулар менен 33 болот. Эгиз козусу менен 33 экен. Кой. Ошондо 3 баш болуп калат. Жакшы. Так, моякты сурайык. Кайсы могунун козусу эгизби? Канча ушул эгизи менен? 40 кеми бар. 40 миң кеми бар. Могу канча тиш негизи кой? Кой 6 тиш. О, кайсысынын козусу могу козу? Так, наркы бул дагы 6 тишпи, кандай? Жакшы, булар канчадан наркы? 40 алды. Ал дагы 40, а? А могу экөөчү? Бул экөө 30дан. Бул экөө 30дан. Кеми бар. Кеми болот. Тиштери кандай булардын? Тиштери 6 тиштен бар. Буларда 6 тиш. Могу бооз эмне? Айта албайм. Айта албайсыз, а? Семиз экен. Бооз, бооз эмес, билбейм дейт. Так, ушундай баалар. Так, могу жаш козулар канчадан, жигит? 12 миң. 12 миң. Экөөнү, а? Эркек, ургаачы? Эркек. Эркек. А бул козу кочкорчу? Иә. Кара козу кочкорчу? 14, а? 14, 12 миңден козу кочкорлор. Так. Машина Мынакей. алып барыш керек эми. Мына кайсы тура сиздики? Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Сизгиби? Байке, жакшысызбы? Так, о, эң арзаны болуш керек. Канча ошол? 9000. Наркы козулуу койчу? 20. 20. Канча тиш ал? Төрт. Төрт тиш. Козулуу кой 20 000. Так, могуларчы, чарбалар? О, козу экен, а, булар? Кичирээктер 9да, чоңураактары 10да. Кичинерээктери 9, чоңураагы 10. А бул койчу? 10. 13 000. Бул байкуш. Бул тамагы баягы болуп калган эмеспи? 13 000 дейт. Бул козу кочкорго дейм, аке. Ассаламу алейкум. Алынгандарбы? Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз? Жакшы, жакшы. Так, булар канчадан болуп, билбейсиздерби? Так, булар алыныптыр. Булардын баасын билбейбиз. Бул козулуу койлор го дейм, а? Бүт козулуу койлор. Канчадан булар эми? 20дан круг сурап атабыз. 20дан круг. Бере турган жериңиздер канча? Жаман сүйлөшөбүз. Магазинский баасы. Реальный клиент болсо. Эми бир айтып коюңуз да видео. Клиенттер чала берсин. Чалсын, номер айтпайсызбы? Так, 507. 0507. 39. 39. 37. 37. 34. 34. Сокулукта булар, э? Сокулук мал базарында. Сокулук мал базарында, достор, чаласыздар, козулуу койлор керек болсо. Жакшы сатыңыз, байке. Болду, давай. Бактылуу болуңуздар, а? Болду, болду. Мынакей. Так, мынакта ак койлор турат го, ак койлор. Гажи. Ассаламу алейкум. Байке, булар кочкорбу, кандай, ургаачыларбы, ак койлор? Чума ургаачылар, а? Канчадан? 20 миңден. Мынакей, достор. А буларчы, могу экөө? Оптом ошо 20дан. Оптом 20дан. Мына 20 миңден. А? 6 айдан бери жатат. 6 айдан бери багам. 6 айдан бери жемделип турат, а? Ооба, карачы. Май жөнүндө тышына тийип кетти. Буларда май аз болот негизи. Ушуларда да май. Мынакей, достор. Ушундай була. Так, эчкилер каягында экен? Олар ургаачы, эркек? Ургаачы. Канчадан? 17 миңден мына. Ургаачы козулар. Онда болгон козулар 17 миң сом. Так. Я, бу эчки улагы менен канча? 15тен, а? А, 25 экөөнү. Ошондо төрт баш болуп калат улагы. 25 миң. Төртөөнү. Жакшы. Так. Бу козу кочкорбу, кандай бул? Ургаачы козу. Ургаачы канча бул? 14 миң. Так, эчкилер каягында экен? Ака, бул ургаачы эркек? Эркек. Канча бул? 25 миң. Мынакей, мынакта гиганттар да бар экен. Кочкорлор канча? Кочкорбу? Төрттөө паштурукта, 40та. Төртөө кругка 40 миңден. Олар ургаачыларбы? Ургаачылар. О, кичине канча? 20 миң. 20 миң. Буларчы? Бул 30. Бул 30. 23. 23. Жакшы. Мына чоң кочкорлор 40 миңден дейт. Азыр Өзбекстан ачык болгондо бир 50 миңден дейсиң. Жакшы, мынакей. Бул да козу кочкор экен. Бул козу кочкорлор канча, аке? 30тан. 30 миңден. Ого, мына. Так, бул койлор канча тиштер булар? 2 тиш, 6 тиш, 4 тиш. 2, 6, 4 тиш. Баалары канчадан сурап атасыз? 30. Козусу жок, а булар? Жок, бирөөнүкү бар. Бирөөнүкү бар. Бооз го дейм булар, а? Бооз. 30 миңден. Мынакей. Булар 30дан дейт. Кеми бар да булардын. Канча болот эми магазинский баасы? Боло турган жер. Колго тие турган жер. 26, 27. 26, 27. Жакшылап сүйлөшсө, 25ке бересиз го дейм. Ана болот деп. Куйруктары жакшы экен, монда болгон. Ача куйрук. Мына төртөөбү? Куюлган эмес. Жакшы. А бул козулуу кой канча? А, ушулар менен бир, э? Мынакей. Козулуу койлор негизи арыгыраак болот. Козусу шорот. Так, мынакта жаш козулар бар экен. Булар сүттөн чыкты экен, а? Качан туулган козулар? 8000 дейт мына. Мына. Булар канча айлык? Бир айлык экен мына. Так, ушундай баалар, достор. Сиздер ой пикирди комментарийде калтырып кетесиздер, достор. Каналга катталганды унутпаңыздар. Экинчи чыгарылыш эми уйлар жака барабыз. Так, номерин айтып коюңуз анда. 550. 0550. 718. 718. 695. 695. Ошол чаласыздар да. Чаласыздар. Козо бар да.